Başta büyü bol otel de, bunu biz münaşıl ailden turgunları birimizde oylongan emesimiz. Bol olsa bu şehirde privat taşları alıp kalıp nemete turgan bolsoq, jakşı bol otel. Dal uşul skvajina sayıs tuşunda 3 çoğun koroda bağılgan mayda janlıktar üçün kurulup iştep turgan Abdubay Tatan aytımında anda kuattuluğu eka elde genin kamsızday turgan motordun jardamında jer tüyünün suu çıkarılıp günü tünü krandan suu toxtoch emes. Sayıs udurağanda koşu talkalangan skvajinanı oñdotuu üçün aylıktar bir kança hareket kılgan menen anın tüyündögü motordu kayra çıkaruuga je orduna başka koyuuga karajat tappa gelişken. Sayız tarkağanga jakın kalganda bu skvazine dağı motor tüşüp ketip oşol motordun kesepetinden su çıkpay kalıp sayız tarkap ketip andan bir oy bolgon emes de bir adamga oy gelgen emes. Eğer bir adamga oy gelgende uşunu privat taştırıp özüne karıştırıp alganda azırkıda eşkanda kıyınçılık bolboy tiledi. Oşol kişige tökken akçasını tölüp el azır mınan da kıyınçılık bolboston azır suunu kadimgide koldonsa bolot eledi. Эми бул көйгөй чечилип, айылга 30 тоннага ылайыкташкан суу кампасы курулуп, айылдын 8 жерине кран коюлду. Эски скважинага жаңы мотор орнотулуп, кышы катаал айылга ичүүчү таза суу жетти. Самалыкка барнанда айылдагы кыз келиндердин кубанычында чек жок. Куда каласа үйгө киргизебиз. Азыр эми мына суукта тоң атат жерлер. Жазда үйгө киргизип алабыз. Шаардагыдай үйдөн жылы суу, ысык суу кылып, куда каласа шарт болуп атат мына. Тоо башында кудага шүгүр. Буга чейин Семиз көлдүктөрү жер түбүнөн суу чыкканча казып, андан чыккан шор сууну пайдаланып келишкен. Алыскы тоолуу кышы катаал айылга суу чыгаруу демилгесин Ассафа эл аралык кайрымдуулук фонду колдоого алып каражат бөлгөн. 30 жыл күткөн мындай жагымдуу самалыкка айылдыктар ыраазы. Биз мурда ошо булактан 2-3 адамдан болуп булактардан суу чыгат эле сазар жерден. Ошол жерден казып казып ошол жерден суу ичет элек. Анан ал суудагы баягындай кирпи суу болот эле, азыр куда кааласа мына таза суу чыкканга биз катык сүйүнүч болуп турабыз. Шору баары бизге билинип турат эле. Ылдыйтан алыс жууктан келген туугандар шор суу деп чайыбызды ичпейт эле. Азыр баар жогу чайыбызды биз катар ичип калды. Ак суу болуп ичип атат, жакшы болуп атат. Дал ушундай крандан Семиз көл айылына жалпы 8 жерге коюлду. Жалпы 1 чакырым жерге суу түтүктөр орнотулган. Өзүңүздөр көргөндөй долбоор атайын тоо шартындагы кышы катаал айылдарга ылайыкташтырылган. Мында суу түтүктөрү жогорку көлөмдө коюлуп, негизинен кышында дагы суу тоңуп токтоп калбайт. Долбоор өткөн жылы жергиликтүү бийлик тарабынан жазылып, ал эл аралык кайрымдуулук фонду тарабынан колдоо тапкан. Донор уюм 2,5 миллион сом бөлүнүп, айылдагы 150 кожолуктун жарымына ичүүчү таза суу жетти. Айыл чачыранда жайгашкандыктан дагы 1 чакырым суу түтүктөрүн тартуу зарылчылдыгы бар. Мындан сырткары айылдын ортосуна 20 тонналык суу кампасында куруу керек. Фонд буга да азыра каражат бөлүүгө макулдук берди. Дагы акча каражаты керек. Резервуар куруш керек ортолук жерге. Азыркы болгон жерге бир ушул айылга өзү 50 тонна скважина неме резервуар керек экен. 20 тонналык, 30 тонналыгы коюлду. 20 тонналыгы айылдын орто ченине коюлса, ал жерден сууну бир экинчи резервуарга киргизип, экинчи резервуардан до конца ошо айылдын этегине чейин суу жеткирилет. Өзгөндөгү Агыжар айыл аймагындагы 4 айылды кошкондо ичүүчү таза суу 90% жет. Бул аймакка Ассафалык эл аралык кайрымдуулук фонду тарабынан дагы бир социалдык шаарча куруу үчүн макулдашуулар жүрүп жатат. Ага Дөң Булак айылында 1 гектар 30 сотук жер бөлүнгөн. Жерлерим даяр. 3-4 айыл өкмөтмен, жакынкы 4 айыл өкмөтмен жерлерди акылдашкам. Дөң Булак айыл өкмөтүнөн 1 гектар 30 сотук жер турат азыр базардын чекесинде. 2-3 долбоор боюнча Мырзаке боюнча сүйлөштүк. Ал жерде да муниципалдык жер бар экен. Ону жер көргөнгө алардын убактысы болбоду. Кайерге да өзүбүздүн долбоорубуз бар. Ошону сунуштайбыз. Эл аралык кайрымдуулук фонду тарабынан аталган аймакта 100 үй бүлөгө социалдык шаарча курулуп жатат. Ага аз камсыз болгон жана көп балалуу жана жалгыз бой энелер жайгаштырылат. Ал эми 60 орундуу жаңы заманбап төрөт үйү өткөн жумада калкка пайдаланууга берилген. Дал ушундай эле заманбап төрөт үйү Араван районунда да курулуп, мамлекеттин балансына өткөрүлгөн. Айжаңыл Турдумаматова, Рыскелди Көкүлбеков, Улар Кайназаров, ЛТР, Өзгөн району.